Мен атайын ушул чыгарманы Кубанычбек Ишеналиевке арнап чыгарып келдим. Анткени бул Кубанычбек Ишеналиев көп кырлуу таланттын ээси десем болот. Бул кесипкөй таланттарга караганда, бул өзүнүн эле тубаса таланты менен канчалаган апаларды алып чыгып, эл алдына келет, ырдагында алып чыгып жүрөт жана ошондой эле канчалаган эфирлерге сүйрөп алып чыгып жүрөт. Катылган таланттар, баягы таанышы жок, таланты бар таланттардын баардыгын тең алып чыгып, баардык апалардын, эжелердин, карындаштарынын батасын алып келген азамат үчүн ыр арнап коюуга уруксат этиңиздер. Кубанычбек Эсеналиевке. Эмгеги чоң ушул жерде кубандым, эл алдына чыксамбы деп сурандым. Алып чыкты далай далай эфирге, эл алдына чыкканыма кубандым. Эл ичинде канчалаган талант бар, көрүнбөгөн көмүскөдө таланттар. Таанылсам деп эңсеп жүрөт далайлар, таланты бар, таанышы жок адамдар. Таанылтсам деп жашындагы карысын таптап берди эл алдына баарысын. Кээ бирөөлөр баалашпады эмгегин, бирөө кетсе, алып келди жаңысын. Бирдей карап жаманга да жакшыга, пейилиң таза, ниетиң аппак жакшы да, таланттууну түртүп алып чыга бер, далай жакшы күндөрүң бар алдыда. Өтө жумшак пейилиң, өтө жумшак, ак көңүлдүк мүнөзүң, бир калыпта бир кебелбей жүрөсүң. Жайыңда бар обончу да акындык, Аллах сени алга карай сүрөсүн. Көрүнсүн деп далайларга жакшылык жасап, көтөрүп аккордеон тартып азап, Кубандын эмгегинин аркасында ырдагым келет, эл алдында чыгып жатат. Ай, азамат, рахмат, Үмүтай, рахмат, рахмат, өмүрлүү бол. Мен мага ушундай ыр арнап, жакшынакай 60 жылдык юбилейиме ушундай жакшынакай ырыңды белек кылганың үчүн сага чоң рахмат. Өмүрлүү бол, бактылуу бол, таалайлуу бол, чыгармачылыгың. 60 жылдык юбилейиң кут болсун, эл алдында жаркырап, аман эсен жүрө бер. Үй бүлөң менен, бала бакыраң менен, эл журтуң менен тынччылыкта өмүр сүрө бер. Рахмат, айтканың келсин, чыгармачылык ийгилик каалайм сага, чоң рахмат. Рахмат сага дагы, алып жүргөн сага дагы рахмат.